Саламатсыңарбы? Мен Атыр Абдрахматова. Бүгүн кичинекей видеомдо 3 сентябрь күнү Борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында бүтүн Кыргызстан саясий партиясын шайлоодон четтетүү боюнча көпчүлүк добуш берүүдө эмне себептен каршы добуш бергенимди түшүндүрүп берейин. Ошол күндө, ошол моменттеги мен колумда турган документтерди көрсөтүүгө багытталган видео. Биздин жарандар, биздин кыргыз жарандары бул видеону, бул түшүндүрмөнү туура түшүнүп, эмне кандай окуя болгондугун ачык билүүсү керек. Мынакей бул менин расмий электрондук дарегим. Бул дарегиме Борбордук шайлоо комиссиясынын мынакей атайын жалпы бөлүм материал жөнөтүп, бардык бизге тиешелүү материалдарды, маалыматты ушул почта аркылуу алабыз. Өзүңөр билгендей, 3 сентябрь күнү Борбордук шайлоо комиссиясынын жыйыны биринчи 4:30 дайындалган. Андан кийин материалдар даяр эмес деп саат 5-ке которгон, бирок күн тартиптин өзгөргөн эмес. Бүтүн Кыргызстан саясий партиянын суроосу 10 болчу. Биз ушул боюнча бекиткенбиз. Бирок тилекке каршы жыйын болуп аткан маалда добушка салынып бекитилген күн тартипти Шайлдабекова өзүнүн демилгеси менен эле унчукпастан бузуп койгон. Бүтүн Кыргызстан саясий партиянын суроосу акыркы өтүп кеткен. Анысыз киргенсип, партиялардын баардыгын каратып ушул акыркы социал-демократтык партиясын карагандан кийин, биримдик партиясын карап, акыркы партияларга келгенде танапис жарыялап коюшкан. Себеби дегенде ошол биздин аппарат кызматкери, ошол ар бир материалды окуп бераткан аппарат кызматкери суусады, какады, анан кийин эс алыш керек деп 10 мүнөткө деген, бирок 10 мүнөттү 40 мүнөт, андан кийин дагы бир аз убакыт керек эле деп 1 саатка чөгүрүп кеткен танапис. Танапис бүткөндөн кийин башкача оюн болуп кеткендигин баарыбыз билебиз. Мынакей танапис болгонго чейин саат 5-те башталган жыйынга 5-тен 53 мүнөт өткөндө бизге ошол жумушчу топ текшерип, ар бир саясий партиянын талапкерлердин тизмеси тууралуу тыянактарын жөнөтүшкөн болчу. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясыныкы мынакей. Эгерде окуп көрсөңөр, бизде тилекке каршы кыргыз тилинде иш кагаздарды жүргүзүү, жыйын өткөзүү мыйзамдын талабы дайыма бузулуп келет. Көбүнчө ушул расмий тилде, кыргыз тилинде ошол күнү дагы материал даярдалган эмес. Ошон үчүн мен орус тилинде көрсөтөм. Мына бияктан баарын текшерип келип туруп, бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын талапкерлеринин тизмеси мыйзамга туура келет. Президенти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо мыйзамына туура келет. Андан сырткары жумушчу топ ушул бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын талапкерлеринин тизмесин каттоо боюнча сунуш берет. Анткени бардыгы мыйзам чегинде деп айтышкан да биринчи. Бул ошол танапис болгонго чейинки жөнөтүлгөн материал. Мынакей Ишимов, Бегматов, Жылкычиев, Осмоналиев бул менин БШКда мүчөлөрүм, менин коллегаларым. Бул алдын ала даярдалып жөнөтүлгөн материал. Өзүңөр билгендей, Борбордук шайлоо комиссиясынын мынакей расмий сайтында биздин регламент жайгашкан. Регламентке ылайык комиссиянын отурумунун күн тартибин аппарат жетекчиси тарабынан даярдалып, документтердин долбоорлору БШК мүчөлөрүнө таанышуу үчүн отурум башталганга чейин берилиш керек. Андан сырткары даярдалган бардык документтер аткаруучу, тийиштүү түзүмдүк бөлүнүштөр, милдеттүү тартипти юридикалык бөлүм төраганын кеңешчисинин аппарат жетекчиси тарабынан виза коюлат. Демек, биринчи тыянакка бардыгы кол коюп, андан кийин төрайымга бергенден кийин Борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынына чыгарылган да. Бирок тилекке каршы бул суроо каралып аткан маалда танапис жарыяланып, танапистен кийин бүтүн Кыргызстан боюнча такыр башкача тыянак чыккандагы, ал тыянагы мынакей биринчиден дагы деле биздин почтага жөнөтүлө элек. Бул дагы мыйзам бузуу. Көрүнбөгөн, биз көрбөгөн купуя сырдуулук менен кабылган расмий ачык канчалаган эл отурду жыйында, массалык мамлекеттер отурушту, журналисттер отурушту. Бардыгына башка негизди айтып, аппарат чарчады деп. Чынында көрсө, жумушчу топтун жыйынын өткөзүшүп, көмүскө башка чечим даярдашып, 10 күндө текшерилген, 10 күндө даярдалган бул биринчи тыянакты, бардыгы мыйзамдуу деген тыянакты ошол танапис маалындагы 40-45 мүнөттөгү танапис маалында өзгөртүп коюшкан. Атыр Болотбековна, пожалуйста. Сегодня в 17:53, пусть и с опозданием,
мы направили официальное заключение рабочей группы по приему документов политических партий на выборах депутатов Джоркинета Кыргызской Республики, назначенных на 4 октября 2020 года по списку кандидатов от политической партии Бүтүн Кыргызстан, где перечисляется практически такая же информация, и в конце написано: список кандидатов, выдвинутых политической партией Бүтүн Кыргызстан, соответствует требованиям Конституционного закона Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Джоркинеша, а также в список не включены лица, выдвигаемые в списках других политических партий на данных выборах. С учетом вышеизложенного, рабочая группа по приему документов политических партий на выборах депутатов Джоркинеша рекомендует Центральной комиссии по выборам проведения референдумов зарегистрировать список кандидатов в депутаты Джоркинеша, выдвинутых политической партией Бүтүн Кыргызстан. Подписи: руководитель рабочей группы Ешимов, члены рабочей группы Бегматов, Джилкычиева, Усмоналиев, Абдусатаров, Дамир Кызы, Иманбекова, Коджукеева, Кутбердиева, Мурзахматова. У меня вопрос не к нашему аппарату. Да, уже давайте не будем вмешивать аппарат в эти интриги. У меня вопрос к коллегам. Что изменилось за 1 час до перерыва? У нас проект решения, который был роздан и на компьютере, он говорил о том, чтобы зарегистрировать. Да. Первая версия была зарегистрировать. Вот есть фотография. Да, дело в том, что в соответствии с законом... У меня вопрос к рабочей группе, Нуржан Крамбековна, не к вам. Вы успеете откомментировать? Регламент нарушайте? Спасибо. Да, прошу все-таки соблюдать какие-то нормы, да? Ну, рабочая Уважаемый группа, Ишимов, пожалуйста, давай. рассказывайте. Качан ошентип чечтиңер? Танапис маалында баарыңар биякта отурбадыңарбы? Качан чечтиңер? Микрофонго жооп берсеңиз укпай жатат элдер. Танапис маалында 10 мүнөттө, андан мурунку 40 мүнөттө кандай жагдайлар өзгөрүп кетти? Эмне себептен алдын ала долбоор даярдалганда Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын катташ керек, бардыгы мыйзам чегинде деп долбоорду даярдадыңар. Да, пожалуйста. Урматтуу коллегалар, кечээ ушул жерде отуруп биз жакшылап талдадык эле. Бирок эмнегедир ошол биз айттык, эмнеге биздин кечээки даана берип аткан мыйзам бузуулар бул жерге катталган эмес деп. Биздин чечим. Кечирим сурайм, эмнеге Алмасуда Кунуч шайлоо комиссиялары тууралуу мыйзамга ылайык борбордук шайлоо комиссиянын ар бир жыйыны, кеңешмеси, жумуш топтун жыйындары ачык өчүш керек биринчиден. Экинчиден, бардык БШКнын мүчөлөрү катышыш керек. Эмне себептен бул суроону анда биз чогуу отуруп бияктан толкуп атканда айткан жоксуз бүгүн. Эмненин негизинде? Сиздер кечээ уктуңуздар бунун баарын. Айтпайсызбы, бүгүн айттык деп. Бүгүн качан айттыңыздар? Танапис маалындабы? Танапис маалында ким таап чыкты азыркы сиз айтып аткан жаңы жагдайларды? Акылбек Жусупович. Бул уят нерсе да. Силер келтеген БШКнын жыйынында алдын ала даярдалган документтерди, 10 күндүн ичинде текшерилген документтерди, булардын сезине биздин 2 өкүл барса, расмий, биздин юрист барса, анан кийин ушунун баарын көрбөй, биз анда эмнеге, биздин өкүлдөр эмнеге катышты съездге биринчиден? Экинчиден, бул жагдайдын баары эмнеге кечүү айтылган жок? Бир сааттын ичинде 10 күндө кыла албаган нерсени кылдыңарбы? Акылбек Жусупович. Нуржан Карамбековна, сиз же анда жоопкерчиликти алыңыз, сиз кылдыңыз деп. Же болбосо жумуштуу топтун жетекчиси жооп берсин. Я соблюдаю регламент. У меня вопрос не к вам. Вы соблюдаете регламент, да, и закон о гражданской государственной муниципальной службе. Вы государственный служащий. Не перебивайте. У меня конкретный вопрос к Акылбеку Жусуповичу. Он руководитель рабочей группы. Я спрашиваю, в течение 45 минут перерыва, каким образом вдруг открылись эти обстоятельства? Дайте ответить людям. Ну тогда не перебивайте. Ваш вопрос понятен. Вы повторяете уже 3-й раз. Пожалуйста, ответьте кто-то, представитель рабочей группы. Урматтуу коллегалар, кечээ эмне үчүн айтылган жок? Кечээ ошол маселе эми мен
адашпасам 2 saat талкууланды. Бардык жагдайлар айтылды. Видеолор көрсөтүлдү. Тиешелүү жумушчу топтун корутундулары айтылды. Анан бүгүн ошол жумушчу топтун корутундусуна кирбей калган жагдайларды жана перерыв убагында сиз айтып аткан 40 мүнөт кийинки 20 мүнөт ошол 1 saatка жакын убакыттын ичинде жумушчу топ кайрадан ошону карап чыгып тиешелүү толуктоолорду жасады. Ал жабык жашыруун өткөн жок. Жумушчу топтун мүчөлөрү ошол толуктоолорду ачык өзүнүн жыйынында кабыл алды. Рахмат, Жапар Гапорович, бир суроо. Азырда тактоо иретинде. Жумушчу топ жыйын өткөзсө, жумушчу топтун чечими кантип? Кагаз жүзүндөгү жумушчу топтун ушул кол койголору менен көрсөтсөңөр азыр. Ачык. Жумушчу топтун корутундусу сиздерге сунуш болуп атат. Корутундусу менин почтамда бүтүн Кыргызстан саясий партиясы мыйзамдуу баарын аткарды, баардыгы жакшынакай катталсын деген почтамда турат. Сизге канчанчы жол экен санай албай атам. Биринчи проектте карап, жумушчу топ кечээки жагдайлар кирбей калыптыр деп толуктады. Ачык жумушчу топтун жыйынында. Ким мынакей журналисттер бардыгыбыз отурабыз, баарыңар бирөө жарыңар билдиңерби жумушчу топтун отурганын? Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын өкүлү чакырылдыбы? Жок, жумушчу топтун жыйынына азыр танапис маалында. Андан сырткары, коллеги, дайте, пожалуйста, подписанное решение рабочей группы. Покажите сейчас, где оно, если вы провели заседание рабочей группы. Где бумага, документ официальный с подписями всех членов рабочей группы. Вы знаете, уважаемые коллеги, Нуржан Карамбековна, это избирательный документ, не перебивайте. Я, как член ЦИК, согласно статье 13 Закона об избирательной комиссии, требую сейчас показать решение рабочей группы с подписями всех членов ЦИК. как раз вы перебиваете, Сергей Тыковна. Я предлагаю, у нас есть конституционный закон, статья 61, часть 3. Центральная избирательная комиссия в течение 10 календарных дней со дня принятия документов проверяет соответствие порядка выдвижения списка кандидатов требованиям настоящего конституционного закона и осуществляет регистрацию списка кандидатов, либо выносит мотивированное решение об отказе в регистрации. В этой связи, коллеги, мы вправе поставить на голосование либо решение о регистрации, либо мотивированное решение об отказе в регистрации. Поэтому рабочая группа, она готовила, я так поняла, наши сотрудники готовили оба решения, но рабочая группа настаивает на решении об отказе в регистрации с учетом рассмотрения вчера жалобы. Да? Жан Карамбековна, я как председателя вас прошу представить. Просто выходить из любых споров, я понимаю, находить решение. Да, но наши решения, наши действия должны быть открытыми, законными. За словами свидетелей, Нуржан Карамбековна, я выражаю вам недоверие еще раз. Вы ситуацию в Кыргызстан бардак устроили, сейчас ситуация в Бетун Кыргызстан устраивает бардак. Я прошу, коллеги, если было заседание рабочей группы во время Танаписа, представьте, пожалуйста, документ, подписанный всеми членами рабочей группы. Согласно статье 13 Закона об избирательных комиссиях четко написано, член ЦИК имеет право знакомиться со всеми документами и материалами Центральной избирательной комиссии по вопросам выборов. Покажите сейчас, вот всем нам, где это решение. Вы... Урматтуу коллегалар, добушка коюлатчы. Получается, этого документа нет. Так, здесь представитель партии просит слова. Я думаю, мы можем дать, да? Нуржан Карамбековна, я прошу прощения. На мой вопрос ответьте и представьте мне документ. Закон говорит, что я имею право знакомиться. Покажите, где решение рабочей группы, подписанное всеми членами рабочей группы, которые вы сейчас зачитали. Нет, Андрей, должно быть оформлено, где ваши подписи, где решение рабочей группы.
Представитель партии просит слова. Атырбол Пековна, рабочая группа предоставит вам это решение. Нет, сейчас предоставьте до голосования. Атырбол Пековна, она полностью зачитана. Я думаю, здесь... Не надо, это фальсификация избирательных документов. Это подлог. Где документ? Должен быть официально оформлен. Если заседание рабочей группы было, должен быть протокол, решение рабочей группы, подписанное всеми членами рабочей группы, которые у нас выносятся сюда. Где? Я не вижу. Да, Атырбол Пековна, давайте немножко успокоимся, да? И, Вы понимаете сейчас, кто нам будет верить? Кто будет верить результатам выборов который с таким бардаком? ваши прежние Вы позиции. понимаете, что творите? Относительно... Я поняла, что за ночь вы поменяли обратно свою позицию, не переживайте. Атырбол Пековна, моя позиция — это моя позиция, а ваша позиция — это ваша позиция. Тогда вы мою позицию не комментируете, Относительно, пожалуйста. стоп, относительно того, что тут кто-то устроил путаницу с Кыргызстаном, я напоминаю, что вы тоже голосовали против, да? Вы голосовали за возврат документов, и тогда непонятно, вы голосовали за путаницу или вы считали свою позицию правильной. Это первое. Или вы действительно запутались тогда. Второе. У нас есть решение суда. В случае непринятия повторного документов партии Кыргызстан обжаловалось бы вновь бездействие Центральной избирательной комиссии в отношении приема документов. И это было бы аналогичное, точно такое же решение о незаконности этого бездействия. И у нас есть решение, законом предусмотренное, о регистрации или об отказе в регистрации. Этот вопрос поставлен на голосование, и решение принято. Я думаю, что здесь все совершенно в соответствии с законом сделано. Это я поясняю, поскольку действительно кто-то, может быть, думает, что слова члена ЦИК именно являются истиной. К сожалению, нет. Вы не вправе комментировать мои слова, за свои слова сперва ответьте. А по партии Кыргызстан, когда ночью этот вопрос рассматривался, извините, нет, не нарушайте, Болбой, по партии Кыргызстан, ко мне вопрос прозвучал, коллеги, чего вы перебиваете, как всегда, по своей старой привычке, дайте вы сказать. Извините, это и мое право. Мне председатель задала вопрос, почему я голосовала по партии Кыргызстан. Да, по партии Кыргызстан мы голосовали, потому что решение, проект решения ЦИК уже после того, как заседание началось, нам было выслано. Регламент был обратно нарушен. Когда мы должны были ознакомиться? Правильно суду указали, что неправильную норму применили, неправильный довод указали? Да, это ошибка. Но кто эту ошибку создал? Кто этот бардак создал? То с часами, то с журналом. Это вы создали. Надо же отвечать за это. Я не считаю прежнее решение ошибкой. Сейчас мы по порядку перейдем. Просто все-таки это было очень серьезное замечание. Спасибо. Я предоставляю слово представителю партии Бүтін Кыргызстан. Смышталган, жұмысшы Жанқарабек, я прошу прощения, дайте решение рабочей группы до голосования, чтобы я могла правильно голосовать. Видите, что есть документ на самом деле. Он полностью озвучен на Должен быть решение рабочей группы, оформляется письменно, было голосование, все члены рабочей группы должны подписывать. Сейчас Хайрат Мадыбекович говорит, я не подписывал, правильно? Не подписывал, его подпись здесь, в этом стоит в заключении. Если он не подписывал, как он там стоит? Покажите документ со всеми подписями. Юридический документ, это же не игрушка, это юридический документ. Юридический документ представит рабочая группа. Нет, сейчас представьте до голосования. Это же важный юридический документ для того, чтобы правильно принимать решение. Где он? Спасибо. Так, урматтуу коллегалар, анда жумушчу топ сунуштаган чечимдин долбоорун добушка коем, добуш берсеңиздер, ким макул? Девять за, кто против? 2 против. 9 за, 2 против.